Саламатсыздарбы урматтуу мекендештер. Кыргызстанда президенттик шайлоо жакындаган сайын саясатта болуп көрбөгөндөй өзгөрүүлөр болуп жатат. Анткени жакынкы эле 1-2 ай мурун Ташиев жумуштан кетет экен, Ташиев менен Садыр Жапаров урушуп калат экен дегенде эч ким ишенмек эмес мындай нерсеге. Бирок ушундай болуп жатат. Азыр Ташиев Кыргызстандан дагы чыгып кеткен. Ташиевдин бир туугандарына кылмыш иштери козголуп жатат. Шайырбек Ташиев депутаттыктан кетти. Ал кетпеймин, биздин духубуз күчтүү деп сүйлөп аткан, бардыгыңыздар уксаңыздар керек эле. Бирок аны дагы кетиришти туугандар. Кече болсо Таймурастын үстүнөн иш козголуптур деп жаңылыктардан чыгып жатат. Иш кылып азыр Кыргызстанды Ташиев тоноп уурдап жок кылгандай болуп жаңылыктар чыгып жатат. Балким анын бардыгы чындыр, аны азырынча биз билбейбиз. Анткени Ташиев өзүнүн сөзүн сүйлөй элек. Анткени ал орозодон кийин чыгамын, сүйлөймүн, бардыгын айтып беремин деген. Азыр көпчүлүгү ошону күтүп жатат, Ташиевдин кайрылуусун туугандар. Бирок бул жерде дагы бир суроо пайда болот. Эгерде Ташиев чындап эле Кыргызстанды ушунча жылдан бери тоноп, сатып жүргөн болсо, анда Садыр Жапаров кайсыл жакты карап отурду? Анткени ал президент, Кыргыз Республикасынын президенти. Ага элдер ишенип туруп, ага шайлап аны президент кылып шайлашкан, аны түрмөдөн чыгарышкан туугандар. Анан ал президент болуп бардык нерсени билиш керек. Кимдин кайсыл жакта кыймылдап жатканын. Ташиевдикин болсо өзгөчө билиш керек эле, анткени ал анын жакын досу, ошондой эле Кыргызстандагы экинчи адам болуп турган. Президент ушундай нерселердин бардыгына жооп бериш керек. Анан баягы тыйымдын эки жагы бар демекчи, бир эле адам жаман болуп, экинчи адам аппак болуп чыкпайт. Анткени ушул убакка чейин Ташиев менен Садыр Жапаров достошуп жүргөн учурда эмнегедир анын ушундай нерселерин эч ким айткан жок. Эгерде ошол журналисттер айтып чыкса дагы аларды куугунтукка алып, камап, жада калса башка мамлекеттерге чыгарып жиберип жатты го. Ошолордун бардыгын Садыр Жапаров деле көрүп атты. Андан кийин булар экөө урушуп калгандан кийин гана ушундай нерселери чыгып жатат. Эгерде бардыгы ак болсо, ачык болсо, анда ушул убакка чейин эле мындай нерселер чыгыш керек эле, урушуп калганга чейин эле. Ошондуктан азыркы элдин маанайы бул бийликке көп деле мындай ишенбей калды туугандар. Бул жерде эми Мадумаровду көпчүлүк айтып жатышат. Мадумаров барсын президенттикке, ошол кишини шайлайбыз деп. Ошондуктан бул Мадумаровдун дагы бир өзүнчө балким доору келди окшойт президент болгонго. Анткени азыр башка бир кишилерди айтайын десек, эч ким деле жок президент болуп бара турган. Көпчүлүгү Садыр Жапаров дагы бир мөөнөт болот, Садыр Жапаровдон кийин кайра Ташиев болот экен. Эми булар 20-30 жылга чейин эч кимге бербейт бийликти деп айтып жүрүшчү эле. Бирок ал айткан нерселер болгон жок. Бүгүн эки дос ушинтип урушуп калышты. Эми Садыр Жапаров албетте өзү экинчи мөөнөткө барамын деп жатат азыр деле. Бирок элдердин ишеничи мурункудай эмес. Анткени азыр бардыгы мурун Ташиевди кандай жакшы иштейт деп, президент өзү дагы ага элдин баатыр деп ушундай наамдарды берип жүргөн. Жада калса ошол Оштун мэрине деле машиналарды подарка кылып, сонун иштеп жатат. Кыргызстанда ушундай кишилерден 20-30 киши болсо, Кыргызстанды бат эле өнүктүрүп жибермек деп Оштун мэрин дагы мактачу эле. Бүгүн болсо Оштун мэрин дагы аябай жамандап жатышат. Улуттук телеканалдарда ал киши аябай жеп коюптур Кыргызстанды, бүт эле адамдарды кыйнап салыптыр, бизнести кысып салыптыр деп. Эмнеге ушулардын бардыгын Ташиев менен ушул досу Садыр Жапаров экөө урушуп калган чакты билген жок. Булардын бардыгын билип эле келишкен. Анткени президент болгондон кийин президенттин жардамчылары болот, президенттин көзү, колу, буту бар. Анда канчадаган адам ошол бир гана президентке иштейт. Ошолордун бардыгын билип туруп, көзүн жумуп келип, анда бүгүнкү күнгө чейин ушундай болуп калып атпайбы? Анан бүгүн экөө урушуп калганда гана ушундай жаман нерселер чыгып, Ташиев болсо бандит болуп калды бүгүн Кыргызстанда. Аны азыр келсе дагы камайт экен деп жатат. Ким билет, балким эртең кайра Ташиев келип калабы Кыргызстанга.
Анткени Ташиевди дагы аябай баягындай киши, эч нерседен коркпогон, саясатта көптөн бери жүргөн киши. Ал келип өзүнүн дагы айтарын айтар туугандар. Бирок азырынча ушул президенттикке бара тургандардан Садыр Жапаров менен Мадумаров эле калды окшойт. Бактыбек Калмаматов деген бала бар эле, билесиздер. Ал дагы азыр камакта жатат. Ал дагы башында катты сүйлөй коюп, силер Кыргызстанды карызга батырасыңар, силер Кыргызстанга жакшылык кылбайсыңар, силердин колуңардан келбейт деген ачуу сөздөрдү айтып камалып кеткен ошол бала дагы. Балким ошого окшогон балдарды камактан чыгарып, ошолорго дагы бир мүмкүнчүлүк берсе, ошолордон дагы жакшы президент чыгып калышы мүмкүн. Эми бардыгын келечекте көрүп турарбыз. Негизи Кыргызстанга тынччылык берсин туугандар. Жакшы президент келип эл башына элди алдабаган, жебеген, уурдабаган элдин акчасын. Анткени бунун бардыгы элдин акчасы болот да. Ошондой адамдар келсе, албетте Кыргызстан үчүн жакшы болмок. Негизи эле бул бийликтер негедир өткөнкү тарыхтан сабак алышпайт. Бакиевди дагы, Акаевди дагы, жада калса Жээнбековди дагы ушул бир туугандары кураткан. Анын дагы бир тууганы барып депутат болуп отуруп алып, Шайырбек дагы дал ошондой болуп депутат болуп отуруп алды. Башында айткан эле Ташиев, жок сен кет, мандатын тапшырат иним дегенде Шайырбек Ташиев тапшырбай койгон. Мага бул добушту элдер берди, мен эч кимге эч жака кетире албайсыңар, мен депутат болуп отурам деп кетпей койгон болчу. Мына бүгүн жан башына бир тепти эле, эч нерсе дей албай кетти туугандар чындыгында. Ошондуктан Ташиевди деле жаманатты кылбай, ал депутат болбой эле коюш керек эле. Өзүнүн бир тууган агам азыр чоң жумушта турганда мен жаман көрсөтпөйүн деп, анан баягы казинодо чыккан видеолору жана башкалары иши кылып Ташиевди чындыгында аябай элге жаман көрсөтүп койду. Ал эми Ташиев ушулардын бардыгынан кабары барбы жокпу албетте билбейбиз. Анткени Ташиевди айтып калышат, аябай ишенчек адам, анан мындай мактап койсо сүйүнүп, кудуңдап, ишенип кете берет. Мунун немеси ушундай характери деп сүрөттөп калышат Ташиев менен жакын жүргөн адамдар. Ошондуктан балким көп нерселерден кабары жок болуп калгандыр. Ал казиного барганын билсе дагы балким урушуп гана тим болгондур анын бир тууганы үчүн. Негизи эле албетте Ташиевке деле жаман болду. Анын акыркы чыккан сүрөтүн дагы көрсөңүздөр керек. Аябай карып кеткен. Адамдын мына 1-2 күндөн кийин эле түшкөн сүрөтү аябай карып кеткен да. Мунункудай эмес Ташиев. Кызматта турган малда күпүлдөп мындай сүрдүү көрүнчү эле го. Азыр андай нерседен эч нерсе калбаптыр туугандар. Ошол туугандар, кийинки президенттик шайлоо болсо сиздер кимге добуш берет элеңиздер? Азыр албетте бул жерде Мадумаровго эгерде уруксат беришкен болсо ал албетте барат президенттикке, шайлоого катышат. Анткени анын деңгээли дагы жетиштүү да Мадумаровдун президент болгонго. Бүт жактан. Анткени Мадумаров көп жылдан бери саясатта жүрөт. Канча жылдан бери саясатта жүрсө дагы миллиардер болуп кеткен жок. Ушуну бир билип коюш керек. Бүгүнкү бийликтегилерчи анын бир туугандары миллиардер болуп кетип атпайбы? Ошол туугандар, сиздер дагы өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди жазыңыздар. Каналга катталганды унутпаңыздар.